Opportunities are unlimited, be it culture or education, even films. I could not speak. Am I going too long? Yeah. Okay. Can I translate? Sure. Sorry. Нерселерди айтып кеткенмин, азыр сизди айтып атат, Ош шаарынын биринчи вице мэри экен, кайра эле мен ушул сөздөрүмдү мэрдин өзүнө жеткирет деп ишенем деп айтып атат да. Бул жерде негизинен маданий иш чараларга басым жасагым келет дейт да. Биз айтып койсоңуз дейт, маданий иш чараларды өткөргөнгө, маданий иш чараларды жасаганга ушул жерде биз даярбыз дейт да. Кандайдыр нерсе салым кошконго, уюштурганга биз даярбыз, ошону сөзсүз айтып барсаңыз дейт. Анан өзүнүн техникалык обменная программасын айтып кетти, алмаштыруу программасын. Ошол программа боюнча дагы маалымат бергим келет сиздин өзүңүзгө дейт. Ошол программа бар, программа боюнча айтты. Анан жада калса мына фильмдер боюнча айтып кетти да. Бул башта келгенде дагы айтып өткөн болчу элчи мырза, фильмдерди тартууга, фильмдерди ушул жерде өнүктүрүүгө дагы жаратылыш аябай кооз деп басым жасап кеткен да. Ошону дагы бир жолу айтып кетип атат. Ушундай маданий иш чараларды өткөргөнгө, уюштурганга биз аябай ынтызарбыз, даярбыз дейт агай. Азыр мындан баштагысында бир эме калып кетти. Агай айтты да, биз кызматташтыкка аябай куштарбыз деп колун көрсөтүп атпайбы. Бир эле алакандан үн чыкпайт дейт го бизде. Ошол эки жактан үн чыккандан кийин кол чабуу болот, ошондой үн чыгат деп атат да. Эки жактан кызматташтык болсо, биздики үзүрү жакшыраак болот эле деген нерсени айтты. I'm requesting the Osh government should also, for example, you have VAT, value added tax, or the local taxes. If you were to give them a tax benefit, we will be able to invite more of them. Okay, can I translate first? Okay, sure. Агай айтып атат, элчи мырза айтып атат, биз мугалим катары агай деп кээде кечиресиздер. Элчи мырзанын айтып атканы, бул жерде ушул кинонун тартылганына бул чоң инвестиция келди деп атат да. Себеби дегенде 5000ден ашык адам учуп келди дейт. Бул биринчиден эле сиздердин авиакаттамдарыңыздарга болгон салым болду дейт. Экинчиден, сиздердин мейманканаңыздардын кызматтыгынан пайдаланды алар, ошол жерде турду дейт, тамактанды, ар түрдүү тамак ашканаларыңыздардан, кафелериңиздерден тамактанды, ал жерге да пайда келтирди дейт да. Алар 3 айдан ашык ушул жерде кармалды. Бул деген чоң бир сиздерге, экономикаңыздарга болгон салым болду деп ойлойм дейт. Бирок бир сиздерден сураныч айтып атат. Мисалы үчүн айтып кетсек, жергиликтүүлөрдүн эмесинен, салыгынан, бул алардын салыгы өзгөчөрөөк да эми башка жактан келген, ошол салыкты бизге башкачараак тарифте кылып берсеңиздер, жакшыраак карап берсеңиздер деп айтып атат да. Себеби дегенде ушунча адамдын келип, кайра дагы акча коротуп, анан кийин салык маселесине келгенде бир аз маселелер жаралганын айтат. Арменияны, Азербайжанды, Болгарияны айтып кетти да. Мисалы үчүн, ошол жерде деле биздин кинолор тартылат дейт. Себеби дегенде Балыс деген базарынын эмесине окшошуп кетет, имараттары, көрүнүштөрү окшошуп кеткен үчүн ошол жерде тартылган кинолор бар дейт да. Бирок булар ошолор менен жергиликтүү аты аталган мамлекеттердин жергиликтүү администрациясы менен, башчылары менен сүйлөшүп, аларга салык боюнча жеңилдетүүлөрдү киргиздирип бериптир да. Ошондуктан ал жакта көбүрөөк тартылат дейт. Бирок бул биринчи кадам. Эгерде сиздерден дагы биз тарапка болгон биринчи кадам жасалып, биздин ушул салык маселебизди карап берсеңиздер дейт, мен ишенем, мындан дагы көбүрөөк адамдар келип, мындан да көбүрөөк кинолор тартылаарына ишенем дейт. I guess in the month of March 2019. 2019-жылдын февраль айында мен биринчи жолу Кыргызстанга келип, андан кийин эле февраль айында аябай суук болгонуна карабастан Нарын жергесин барып көрүп, катышып келгенмин дейт. Андан кийин сиздердин Ош шаарыңыздарга дагы келгенмин. Бул марттын, 2019-жылдын март айы болчу дейт. Билим берүү тармагында студенттер ушул жерде окуганга байланыштуу бизде ушул Индия менен, Индиядагы университеттер менен Ош шаарындагы университеттин ортосундагы бир жакын, бир башка бир байланыштарды түзүп, ушу мобилдүүлүк саясатын жүргүзсөк деген сунуш бар эле. Анан кечээ сиздер ушул агро семинар өткөрдүңүздөр, мына Чабахар порту боюнча жакшы бир маалыматтарды бердиңиздер. Ошол боюнча биз кабарбыз, ошону биз толук кандуу колдойбуз. Бул жерде мен ойлойм, биздин ишкерлерибиз менен ушу Индиядан келген, ушул жерге бир өзүнүн мындай. Көз салып инвестиция кылам деген ишкерлердин ортосунда бир жаңы бир көпүрө салынат деп сизге мындай ишенич менен айтып кетем. Анткени сиз баягы жана белгилеп кеттиңиз, Ош шаары бул Улуу Жибек жолунда турган шаар. Ушул биздин соода саттык караваныбыз Индиядан, Кытайдан башталып, ушу Европага чейин кетип бараткан ошо үч жолдун бири Ош шаары менен өтөт. Ошого мен кошулат элем сиз менен. Ушул агро семинарга окшогон ярмаркалар, мына форумдар ушу тез тез өткөрүлүп, ушу бул жерде эмес, ушу Индияда дагы өткөрүүгө мен сизге бир сунуш катары берип кетет элем. Индиянын элчиси менен бүгүн биз жолугушуу жүргүздүк. Ошол жолугушуунун негизги максаттары ошол Индия мамлекети менен Ош шаарында болгон ар тармактуу мамилелерди түзүү. Бул жерде негизги басым салып, Индиянын элчиси мырза өзү мына киноиндустрияга катуу мындай көңүл буруңуздар деп, биз ошол киноиндустрия боюнча биз бул жерге мындай ири долбоорлорду алып келип, ошол боюнча өзүбүздүн ишибизди жүргүзөбүз деген мындай тилегин айтып кетти. Биз ага толугу менен макул болдук. Андан сырткары, мына билим берүү тармагында бизде Индиянын 1500гө жакын студенттери окушат. Алардын биз ушул азыркы күндө абалын сурап, кандай шартта жашап, коопсуздук боюнча да маселе көтөрүлдү. Биз ишенүү менен айтып кеттик, бизге ар бир студент, ушул четтен келген студенттин коопсуздугу жана аларга шарт түзүү биздин биринчи маселелердин бири деп белгилеп кеттик. Андан кийин биздин ушул кечеги күнү агро семинар өттү. Ошо Индиянын элчиси өзү келип катышып, ошол семинарда бир топ ишкерлер отуруп, презентацияларды көрүп, ошол жердин негизги максаты бул жерде жаңы Индияда бир порттун бир логистикалык борбору ачылыптыр. Ошого ушу биздин ишкерлерди чакырып, ошол боюнча мындай Улуу Жибек жолундагы жанагы соода саттыкты кайра жандандыруу максатында жүргүзүлгөн. Ошол боюнча дагы биз сунуш бердик. Мындан ары да көп көп ярмаркалар болобу, бизнес форумдар болобу, ошолорду Ош шаарында эмес, ушу Индия мамлекетинин дагы башка шаарларында өткөрүүгө биз сунуштарыбызды бердик. Туризм боюнча сүйлөшүп? Туризм боюнча булардын максаты ошол аябай биздин жаратылышыбызга мындай катуу көңүл буруп, ушундай сыймыктануу менен бизге айтып беришти. Эмнеге биз дейт башка жерлерге барып жүрүп, ошол жерде мындай жаратылышты мындай көрбөй, жөндөн жөн эле ушу туризмди ошол жерлерге эле мындай чакыруу негизинде жүрөбүз, чакырып жүрөбүз дейт. Биз Кыргызстанга дейт болгон күчүбүздү кошуп, ушул туризм багытында ошол мындай жакшы бир долбоорлорду иш жүзүнө ашырсак деген алардын сунушун берип, биз айттык, биз ар дайым даярбыз. Ош шаары сиздерге белгилүү болгондой дедик, мына Фергана өрөөнүндө жайгашып, мына Тянь Шань тоолору могул жерде жакын дедик. Кандай бир туризм да бөлүнүп кеткен да, жанагы өзүнүн секторуначы. Ошо кандай туризмдин түрлөрү болбосун, биз ошолорду колдонууга даярбыз деп сунуш.